Саламатсыздарбы, урматтуу ден соолук сүйүүчүлөр, ден соолук баалоочулар! Мен сиздерге азыр ганодерма козу карыны жөнүндө айтып берейин. Деги эле ганодерма деген эмне жана анын ден соолук үчүн кандай пайдасы бар? Бул сиздер көрүп турган ганодерма. Муну япондор рейши, ал эми кытайлар болсо линчи деп аташат. Байыртан эле элдик медицинада ганодерма козу карынын иммунитетти бекемдөө үчүн, кан айланууну жакшыртуу үчүн, стрессти азайтуу үчүн, бүт организмди тазалоо үчүн колдонулуп келген. Ал эми азыркы заманбап изилдөөлөргө таянсак, заманбап изилдөөчүлөр дагы бул козу карындын бүткүл организмге өтө пайдалуу экенин тастыкташкан. Жашоо сапатын жакшыртуу, организмди чыңдоону каалагандар үчүн бул козу карын өтө пайдалуу кошулма болуп эсептелет. Бул козу карын организмге өтө пайдалуу жана көптөгөн оорулар менен күрөшүүчү касиетке ээ. Эң бир айта кете турган сиздерге нерсе: бул стрессти азайтып, стрессти жоюуга өтө чоң жардам берет. Байыртан эле стресс, тынчсыздануу менен жабыркаган адамдарга ушул козу карынды сунуштап келишкен. Байыркы кытай монахтары, билесиздер, узак убакытка чейин медитацияда отурушкан. Медитацияда отуруш үчүн аларга акылдын тынчтыгы керек болчу да. Акылды тынчтандыруу үчүн алар мына ушул ганодерма козу карынын колдонушкан. Ал эми мен сиздерге заманбап стрессти башкаруу үчүн, акылдын тынчтыгы үчүн мына сиздерге Smart and Rich компаниясынын ганодерма кошулган ысык шоколадын сунуштайм. Бул ысык шоколад, аты айтып тургандай эле, стрессти азайтып, тынчтандырат, нервти тынчтандырат жана акылды бекемдейт, эс тутумду жакшыртуучу касиетке ээ. Ал эми дагы кандай ооруларга пайдасы бар экенин, кандай оорулар менен күрөшүүчү касиетке ээ экенин билгиңиздер келсе, биздин видеолорубузду көрүңүз.